Уламалар айтат, эки нерсе бар, негизи төрт нерсе, экөөсү эң жакшы нерсе, эки нерсе бар, андан дагы жакшыраак дейт. Урматтуу, эки нерсе бар өтө жакшы нерсе, эки нерсе бар, андан дагы жакшыраак. Биринчи, кедейдин берешен болуштугу өтө жакшы нерсе, ал эми байлардын берешен болуштугу андан дагы жакшыраак деди да. Кедей болсо дагы бере берет, аябайт, өтө жакшы нерсе. Байлардын берешен болуштугу андан дагы жакшыраак. Экинчиси, жаштардын мечитке келиштиги, жаш мезгилде намаз окуп, куран окуп, дуба кылышлыгы, бул өтө жакшы нерсе. Ал эми каарыган аксакалдардын динге келиштиги, намаз окуп, ибадат кылыштыгы андан дагы жакшыраак. Каарысы бардын ырысы бар. Ушул эле нерсени тескерге кылып айтат: эки нерсе бар өтө жаман нерсе, эки нерсе бар андан дагы жаманыраак, андан дагы жаманыраак. Биринчиси, байлардын текебер болушлугу өтө жаман нерсе, өтө жаман нерсе. Кедейдин текебер болушлугу андан дагы жаманыраак деди. Байго байлыгыга, машинасына, үйүнө, акчасына таянып атат. Кедей капкара, арык, кимге таянып атат эле? Эмне үчүн текеберлик кылып атат? Өтө жаман, эч кимге жакпай турган нерсе. Жаштардын бузулуштугу, жаш кезинде кыздарга барып, жаш кезинде компьютерге барып, жаш мезгилден эле ичип бузулуштугу өтө жаман нерсе. Ал эми каарыган аксакалдардын бузулуштугу андан дагы жаманыраак деди, андан дагы жаман. Мына кимдин келини экен деп турган болсо, аксакал, каарыдыңыз го, каарыган менен жүрөк жашта дей турган болсо, бул эч кимге жакпай турган нерсе деди, урматтуу тууган.